Кайтаруу. 2 февраль 22-жылы Бишкек шаардык сотунда апелляциялык биздин кайрылуубуздун негизинде менин баш коргоо чарам каралды. Бүгүн, кудай кааласа, үй камагынан чыктык. Түрмөдө отурганыма 271 күн болду. Ушул күнгө чейин ошо дем күч берип, колдоп турган жалпы элиме, колдоочуларга, өзгөчө журналисттерге мен терең ыраазычылык билдирем, рахматымды айтам. Эми буюрса, үйгө чыктык, элиме чыктым. Мындан ары кайрат күч менен эл жерибизге кызмат кылганга дайынбыз. Рахмат. Сиз буга чейин бийликти сындап келгенсиз да, анан кийин кайрадан улантып бересизби, кандай? Мен эми эле азыр айткандай, кыргыз элиме, жериме кайрат күч менен кызмат кылганга ар дайым дайынбыз. Эч качан позициядан да тайган эмеспиз, принциптен да адашкан эмеспиз. Баардыгы буюрса жакшы болот. Эми азыр бир жаңы эле чыктык, үйгө барайын, эл журт менен таанышып табышып дегенде, андан кийин анан сөзсүз кайрылабыз.